Кыргыз тажик чек арасында абал чыңалуу бойдон. Акыркы маалыматтарга караганда, Баткен облусунун Баткен районунун Кызыл Бел, Көк Таш, Тамдык, Достук айылдарында жана Төрт көчө участкасында, ошондой эле Лейлек районунун Кулунду, Достук, Максат, Жаңы Жер, Сада 1, Ак Чечек, Катта Туз, Маданият, Ленин айылдарында ок атышуу уланып, токтой элек. Бүгүн эртең менен башталган мына ушул ок атышуу башталып, азыр эки жоокер жарат алгандыгы айтылып атат. Азыр биз Кызыл Бел айылында турабыз. Бул жерде баардык тургундар чыгып кетишти. Ок кадимкидей ушул жерге угулуп атат. Айрым учурда ушул айыл ичине дагы түшкөндүгү байкалды.